Салам алейкум, достор! Силер Акер каналындасыңар. Бүгүнкү видеомдо мен сиздерге бир жаңы чыккан сайтты көрсөтүп бермекчимин. Мен видеомду баштаардан мурда каналыма катталыңыздар, видеого лайк басып, ушул видеону аягына чейин көрө кетиңиздер жана ушу каналымдагы башка видеолорумду дагы көрүп, поддержка көрсөтө кетиңиздер, достор. Анда эмесе мен видеомду баштадым. Бүгүнкү сайт көрүп турганыңыздардай soland.top деп аталат. Бул сайт көргөнүңүздөрдөй 10 күн мурун эле иштеп баштаган. Резервде уже дагы 1 433 000 рубль бар экен. Мына, кирериңиздер менен статистиканы көрө аласыздар. Уже 11 854 адам катталыптыр бул жерге 10 күндө. Мына, астынан могул таблицадан кайсы адамдар пополнение кылган, акча салган, кайсы адамдар акча чыгарып атканын, ошолордун баарын көрсөтүп турат экен. Бул жерден кирип, бул жерден дагы эки жол менен акча тапса болот, аны көрсөтө кетейин. Бул жерден акча табаардан мурда биринчи кирип регистрация болуш керек. Ал үчүн ушул бурчтагы «Регистрация» деген кнопканы басасыздар. Баскандан кийин момундай бир окошкого келип каласыздар, көргөнүңүздөрдөй. Мына, могу «Логин» деген жерге өзүңөр логин ойлоп табасыңар. Email га email иңарды жазып, анан паролуңарды жазып, «Я не робот» деген капчаны басасыңар дагы, анан «Создать аккаунт» ту басып, аккаунт создавать этесиңер. Анан ошол аркылуу бул проектке катталып, ичине киресиздер. Анда эмесе мен өзүмдүн кабинетиме кирип көрсөтүп берейин. Мына, достор, ушундай өзүңөрдүн аккаунтуңарга кирериңер менен бул жерге 10 рубль бонус берилет. Мына, без вложений акча табуунун бир бөлүгү ушул. Мына, мен кечээ күнү кирип катталып койгом, ошондо мага күн сайын бирден рубль берилет экен. Бул жерден астында калькулятор турбайбы, достор? Ушуну сиздер коюп карап көрсөңүздөр болот. Мисалы, 10 рубль сала турган болсоңор, күнүнө 1 рубльдан, азыр көрсөтөйүн, мына, 1 рубльдан, ал эми айына болсо 30 рубль табат экен. Мындайча айтканда, айына бул жакшы эле акча табат экен. Бирок, достор, мунун эң негизгисин эске алышыбыз керек. Бул сайт балким азыр болобу, азыр эмес, бирок бир 10 күндүн тегерегинде жабылып калышы мүмкүн. Бул жерден бул акча табууну көбөйтүш үчүн ушинтип акча салып тапсаңар болот. Мисалы, 100 рубль салсаңар, күнүнө 10 рубльдан табасыңар дагы, 10 күндө уже 100 рубль таап, андан ары өзүңөргө акча түшүп турат мындай прибыль катары. Жана бул дагы, бул жердеги бул акча салганыңар бул навсегда иштеп турат дайыма. Бул жерден ушинтип акча тапсаңар болот. Ал үчүн мен сиздерге мындай азыркы убакта кошелегимде бир эле рубль бар, ошону бир эле рубль салып көрсөтүп берейин. Бул сайтка 1 рубльден өйдө салса болот экен. Мына, Payeerден, мен Payeer аркылуу салам, достор. Биринчи момундай инструкция боюнча жазат экенбиз, баардыгын могул кошелекко копировать этип алып, өзүбүздүн Payeerибиз аркылуу которот экенбиз, достор. Мен өзүмдүн Payeer аккаунтума кирейин. Мисалы, силер канча рубль топтоюн деп атсаңар, то ошону аз дагы эмес, көп да эмес кылып жазышыңар керек, достор. Эмнегедир менин интернетим слабый болуп атат, достор, бир аз күтө туруңуздар. Мына, мен өзүмдүн Payeer аккаунтума кирдим. Рубльыма 1 рубль бар азыр. Ушуну перевести кылып туруп, башка Payeer кошелекке кетиришибиз керек экен. Мына, бул жерге 1 рубль деп эле сумманы жазабыз. Анан бул жерге жанагы берилген аккаунтту алып келип жазабыз. Мына, комиссиясы менен өзү 1 рубль 1 копеек болот экен. Ушуну перевести кылабыз, «Подтвердить» ти басып. Могул көргөнүңүздөрдөй, могул санды копировать этип алабыз. Азыр «Закрыть» ти басып берели. Анан историяга кирип, ушуну басабыз дагы, «Копировать» дегенди басабыз, достор. Анан кайра артка келип, ушул сайттан ID операции деген жерге азыркы айдибизди жазабыз да, «Проверить оплату» дегенди басабыз. Мына, «Вклад пополнен» деп чыгып калды, достор. Бул жерде дароо чыгып калыш керек канча рубльго салынганы. Азыр өзүмдүн «Главная» деген жерге кирейин. Бул жерден «Вклады» деген жерден, мына жана могул «Вклад» деп турган жерде 10 рубль деп турган, азыр 11 рубль болуп калды, достор. Мына ушинтип акчаңарды көбөйтсөңөр болот. Мына, мисалы, мен азыр 11 рубль деп жазайын, мага күнүнө 1 рубль 10 копейктен түшүп турат. Ошентип мен айына 33 рубль табам. Мен эми дагы бир акча табуунун бир способу бар, бир жолу. Ал могул жерде «Реферал» дегенди басып атсаңар, достор, мен ушул ссылкамды описанияга калтырып коем, ошол аркылуу кириңиздер. Бул жерден кандайча иштейбиз дегенде, ошол силердин рефералдарыңар ушул сайтка кирип акча топтосо, ошонун 15 проценти сизге келип түшөт же болбосо бул акча чыгарып атканда ошонун 15 проценти барып түшөбү, ушул сыяктуу экен, достор. Ушундай жол менен да акча тапса болот. Бул жерден башка сайттардагыдай «Серфинг сайтов» деген вкладка жок экен, достор, эң минусу. Башка сайттардан серфинг кылып акча табууга боло турган эле ушул сыяктуу сайттардан. Эми мен бул жерден акча чыгарып көрсөтүп берейин. Эң эле биринчи «Вклады» деген жерди басабыз дагы, могул жерден «Снять доход» дегенди басабыз. Ошондо бул жердеги акча могул жердеги балансыбызга келип түшүп калат. Могул жердеги, мына, 1 рубль 22 копеек. Ушуну «Выплатить» дегенди басабыз. Мына, бул жерде Кивиге, Payeerге, Юмани, Perfect Money, ар кандай Mastercard карталарга чыгарат экен, Визага. Мен болсо азыр Payeerге эле чыгарам. Биринчи кошелекту кошуп алышыбыз керек экен. Мына, мен кошелегимди сохранить кылып кошоюн. Мына, успешно деп чыгып калды. Кайра «Выплатить» деген жерге кирем, достор. Мына, ушуну басам дагы, сумманы 1,22 деп толук эле жазайын. 1,22 деп «Вывести» дегенди басам. Мына, «Успешно выплачено» деп чыгып калды. Бул жерден мен акча дароо келеби, дароо келбейби билбейм. Мен дароо эле өзүмдүн Payeer кошелегима кирип карап көрөйүн. Мына, дароо келет экен. Бул 0 болуп турган, мына, 1 болуп калды. Мына, 1,22 рубль бул жерге кошулду. Мына, «Выплата www.solan.com топ» деп чыгып калды. Мына, өзү ушинтип келет экен. Мына, достор, бул проект жабылып калганга чейин жок дегенде кирип, ушул сайтка регистрация кылып коюңуздар. Регистрация кыларыңыздар менен 10 рубль бонус катары берет экен. Күн сайын кирип, ушинтип акчаны чыгарып коюп, жок дегенде 10 күндө 10 рубльдей акча топтоп аласыңар. Мен бүгүнкү видеом ушул сайт менен бүтмөкчү. Каналыма катталыңыздар, видеолорумду көрүп, поддержка бере кетиңиздер, достор. Кошкула, достор.